Баткенде чекарада жарат алган аскердин абалы туруктуу. Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлиги чекарада жарат алган аскер каза болуп калды деген маалыматты төгүндөдү. Улуттук госпиталда жаткан жоокер реанимация бөлүмүндө дарыланууда. Анын абалы туруктуу оор деп бааланууда. Ал эми жарат алган эки жоокер хирургия бөлүмүндө жатат. Алардын абалы канааттандырарлык. Үч аскер кызматкери тең дарыгерлердин көзөмөлүндө зарыл болгон дарылануудан өтүп жатышат. Эскерте кетсек, 8 майда Кыргыз-Тажик чекарасындагы болгон жаңжалда жарат алган 3 аскер дарылануу үчүн Бишкекке жөнөтүлгөн. Жергиликтүү тургун бир күн дарыланган соң абалы дурус болгондуктан үйүнө чыгарылган. Кыргызстанда 11 майга карата коронавирус жуктурган жаңы 14 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн маалымат жыйынында билдирди. Жаңы катталган учурлардын ичинен Бишкек шаарында 6, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 2, Баткен облусунда 1, Нарын облусунда 2 жана Ысык Көл облусунда 2 адамда коронавирус табылды. Сутка ичинде Бишкек шаарынан 11, Нарын облусунан 2 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Ушуну менен жалпы республика боюнча айыккандардын саны 688, ал эми жуктургандардын саны 1016 адамга жетти. Ал эми коронавирус жуктурган 12 адам каза болгон. Россиянын Оренбург аймагында айталада калган Кыргызстандын жарандары Бузулук шаарындагы балдар лагерине жайгаштырылды. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Алар чек ара ачылганга чейин өзүн өзү изоляциялоо режимин сактап лагерде калышы керек. Маселени чечүү үчүн Оренбург шаарындагы Кыргыз Республикасынын ардактуу консулу жана диаспора активисттери Соль Илец шаарынан Бузулук шаарына келишти. Бузулук шаарынын жанында дагы 70ге жакын Кыргыз Республикасынын жарандары бар. Аларды лагерге жайгаштыруу боюнча жергиликтүү бийлик органдары менен иш алып барылууда. Республика штаттын жыйынында премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өлкөдө коронавирус инфекциясын жугузуп алуу коркунучу бар экенин билдирди. Абылгазиев жарандарды социалдык тармактарда тарап жаткан ар кандай кептерге ишенбөөгө чакырды. Бүгүнкү күндө социалдык тармактарда коронавирус оорусу жок экендиги бул ойлонулуп табылган нерсе. Ал эми бийлик жарандарды негизсиз үйдө отурууга мажбурлоодо деген сыяктуу талкуулар жүрүүдө. Мен кыргызстандыктарды мындай билдирүүлөргө ишенбөөгө чакырам. Эгерде бул дарт жок болсо, андан каза тапкандар да болмок эмес. Тилекке каршы биз бир медициналык кызматкерден айрылдык, деди өкмөт башчы. Мухаммедкалый Абылгазиев кыргызстандыктарды себепсиз үйдөн чыкпоого, бет кап кийүүгө жана башка санитардык эрежелерди сактоого чакырды. Ош шаарындагы бир нече мекемелердин жетекчилери, укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жана коронавирустун жайылуусун алдын алуу үчүн түзүлгөн штабтын жыйыны болду. Мэр Талайбек Сарыбашев бүгүндөн тарта каладагы мамлекеттик жана жеке менчик мекемелер кандай иш алып барарын түшүндүрдү. Өз ишин жандандырган бардык ишканаларда жана уюмдарда социалдык аралык, жеке гигиена, бет кап режими жана жалпы карантин эрежелеринин талаптагыдай сакталышына көзөмөл жүргүзүү керек. Өз убагында чара көрүү абзел. Айрыкча изоляцияга алынган жана обсервация аймагында өзгөчө көңүл буруу зарыл, деди Сарыбашев. Бүгүн 11 майдан тартып Ош шаарында өзгөчө абал алынып, карантиндик режим сакталат. Аны менен катар шаарга кирип чыгуучу жолдорго коюлган санитардык карантиндик посттор да ишин улантат. Эгер коронавирустун жайылышы күчөп, кырдаал курчуса өзгөчө абал режими кайрадан киргизилет. Бул тууралуу вице-премьер-министр Кубатбек Боронов 10 майдагы брифингде айтып, элди саламаттыкка кайда керек болбого чакырды. Бизде дагы эле коркунучтуу деген аймактарда карантин киргизилип жатат. 11 майдан тартып Бишкек шаарынын аймагында, Ош шаарында, Атбаш районунда, Чаткал районунун Канышкы айыл аймагында карантин болот. Башка аймактарда өзгөчө кырдаал тартибинде иштер жүргүзүлөт, деди Боронов. Комендатура берген өткөрмө кагаздардын мөөнөтү бүттү. Вице-премьер-министр Кубатбек Боронов иштөөгө уруксат берилген ишканаларга өз кызматкерлерине транспорт уюштуруп берүүнү сунуш кылды. Ал ошондой эле жарандарга жеке менчик автоунаны себепсиз айдап чыгууга болбой турганын эскертти. Буга чейин автоуналарга берилген өткөрмө документтеринин мөөнөтү бүттү. Облустардагы чектөөлөр кала бермекчи. Бирок жүк ташуучу машинелерге эч кандай тоскоолдук болбойт. Кыргыз өкмөтү айрым тармактардын ишин жандандырууга уруксат берди. 10 майда биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов маалымат берип, орозу айында жарандарды ооз ачууга чогулбоого чакырды. Бул күндөрү чайканаларды патрулдук милиция текшерип, ооз ачуу уюштурган аныкталса айыппул салынат. Ооз ачмай деп чайканага чогулмайды токтотуш керек. Ошондой чайканага топтолгондор аныкталса, анын ээси чоң суммадагы айып төлөйт, деди Боронов. Кошумчалай кетсек, бийлик 22 мартта өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыялап, 25 мартта айрым аймактарга өзгөчө абал режими киргизилген.
Баскыч-баскычы менен чектөөлөр жеңилдеп, өзгөчө абал режими алынат. Ошол эле маалда 22 мартта киргизилген өзгөчө кырдаал режими сакталат. Аймактардан бири-бирине өтүүдө санитардык карантиндик посттор иштей берет. Коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргызстанда коомдук транспорттордун ишине, анын ичинде троллейбус жана автобустарга каттамга чыгууга уруксат берилбейт. Бул тууралуу өкмөт башчы Мухаметкалый Абылгазиев республикалык жам штабтын жыйынында айтты. Кыргыз бийлиги эгер коомдук транспортко уруксат берилсе, анда COVID-19 инфекциясынын жайылуу тоокелдиги күчөйт деп кооптонууда. Буга чейин 11 майда коомдук транспорт ишке чыгаар айтылган эле. Бүгүндөн баштап финансылык кызмат көрсөтүү, калкты тейлөө багытындагы айрым ишканаларга тиричиликке зарыл соода тармагына жалпыга маалымдоо каражаттарына иштөөгө уруксат берилди. Бирок жумушта санитардык эрежелерди сактоо талабы коюлду. Кыргыз өкмөтү өлкөдөгү айрым ишканалардын иштөөсүнө уруксат берди. Премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев экономикалык ишмердүүлүктү жандандыруунун этаптуу жол-жолосуна абалдын өзгөрүшүнө жараша оңдоп түзөөлөр киреши мүмкүн экенин белгиледи. 11 майдан тартып төмөнкү тармактардын иши жанданат. Финансылык жана башка кызмат көрсөтүү чөйрөлөрүнөн, микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, ломбард, акча алмаштыруу пункттары, кыймылсыз мүлк боюнча агенттиктер, туристтик агенттиктер, адвокаттык кызматтар, басма кызматтары, калкты тейлөө кызматтарынан, сантехникалык, электромонтаждык жана жыгач усталыгы иштер, тиричилик техникаларын, машиналарды, аппараттарды жана шаймандарды оңдоочулар, химиялык тазалоо, соода чөйрөсүнөн, курулуш материалдарынын дүкөндөрү жана базарлары, автотетик, велотетик, комплектөөчү тетиктер, май жана автомобиль сырларын сатуу базалары, тигүү жана булгары иштетүү тармактары үчүн кеземелерди, фурнитураларды жана башка буюмдарды сатуу базарлары, автосалондор, авторынактардан сырткары, массалык маалымат каражаттары, ал эми транспорт кырдаал турукташ майынча ишке киргизилбейт.